Bugün biz adamzattın yaşı oturmuşuna ayttırbay gelgen alamat kırsıktın yer titreğinin oçağında adam ömürlerin acaldan araçalap kalan gayratı güç erki bekem kutkaruçularımızdın kahramanlığı menen erdigine razıçılık bildirüğünün vakit saati çıkıp barıbız saltanattu iş çarağa çoğulu oltırağız. Barıbızga malım uşul jıldın fevral ayının başında Türkiye'nin bir qatar aymaqlarında yer titreğinden ulam kavat kavat üyler kıyırıp min degen Türk boğurdaşlarımız beyacal kaza taap jalpı düğün öcüzü taviyat kırsığınan üreyi uçkan ele. Erki güçtü Türk cürtçülüğü jaratkandın jazgamınday oğursun oğursun dağı başlarından geçirişti. Oşol alamattu zilzelada kaza olgun bir boğurlarımızdın jatkan yeri jaylu olsun. Kudayım Türk kardeşlerimizge savur versin. Bir tuğan eldin başına tüşkön mınday oğur müşküldü jardamga kol sungandardın sap başında Kırgız mamleketi turdu. Jer titiregen günü daro 67 kutkaruçuğuz Türkiye'ye jönöp aga uda 110 kutkaruçuğuz zilzelanın oçoğuna jetip boğurdoştuk bötönçö sezim menen jana yabay jardam berip gelişti. Algaç Manas atabızdın aykölügün alıp jürgön kök jaldığı jürögündö jaşagan kökürögündө namısı bekem орногон уулдарыбызга жалпы кыргыз элинин атынан ыраазычылык билдирип кетейин. Мен ошол зилзаланын кооптуу очогунда издөө куткаруу иштерин чын дили менен жан үрөп аткарган куткаруучуларыбыздын ат көтөргүс эмгегин баса белгилеп токтолуп кетейин. Куткаруу иштерине барган жигиттерибиз урандынын астында калган туугандарына жардам бере албай, айласы куруп, кыйынчылыкка туш болгон түрк элине жөлөк таяк болуп, жакындарын куткарып, адамгерчилик деген улуу сапаттын үлгүсүн көрсөттүңүздөр. Өзүңүздөр билгендей, биздин куткаруучулар 13 күндөн кийин, тагыраак айтканда 296 сааттан кийин дээрлик тирүү адам жок деп изделбей турган урандылардын астынан толугу менен бир үй бүлөнү таап 3 адамдын өмүрүн сактап калдыңыздар. 15 күндө урандылардын алдынан жалпы 8 адамдын өмүрүн куткарып, 198 адамдын сөөгүн чыгарып, туугандарына тапшырып бердиңиздер. Дүйнө эли таң калган, түрк эли терең таазим кылган мындай окуялар эки элдин тарых барактарында жазылып кала турган эрдик болду. Кыргыз жигиттеринин эрдиги менен эбегейсиз эмгеги жалпы журтубузга сыймык болсо, келечек муундарыбызга мыкты өрнөк болуп калат. Куткаруучуларыбыз бир адам болсо да аман алып калалы деп жан алекетке түшүп жаткан маалда ата мекенибизди миң деген эр азамат уул кыздары биз сени менен Түркия деп кандай жардам керек болсо даяр турушту. Жалпы кыргызстандыктар жөн жата албай колдон келген жардамдарын чогултуп түрк боордошторго байма-бай жолдоп жатышты. Мындай адамзат башына келген оор сыноого кайдыгер карабаган жалпы кыргызстандык мекендештериме дагы терең ыраазычылыгымды билдиремин.